27 жаштагы Нарматжан уулу Маратбек эки бөйрөгү иштебей калып, тез арада чет өлкөдөн алмаштырууга аргасыз. Операция үчүн чоң суммадагы каражат талап кылынгандыктан, кайдыгер карабаган жарандардын акчалай жардамына муктаж болуп турат. Сиздин кайрымдуулугуңуз Маратбектин сакайып кетүүсүнө себеп болсун. Акчалай жардам кылууну каалагандар экрандын төмөн жагындагы номерлерге которсоңуздар болот. Эки бөйрөгү иштебей калган деп диагноз ошондой коюлду. Ошон үчүн кыргыз элинен суранып кетемин. Алыс жактарда дарыланат экен, кичине каражатыбыз жетишпейт, ошондуктан суранып кетемин, жардам берип койсун. Пересадка кылуу керек болуп атат, бөйрөгүн алмаштырыш керек. Москвадан анализ менен келген, анан Ошко түшүп, Ош областнойдо бир 15 күн дарыланды. Анан келгенден бери мына биякта дагы 10 күндөн ашып калды. Ушу бөйрөк оорусу менен бөйрөк отказ берген, пересадка деп кайсы эле врачка барсак, ошо бир эле диагноз айтып атат да. Эч лечение жолу жок дейт, лечение менен жакшы болбойт дейт. Анан ушу акыры келип анан ушул бөйрөк алмаштырууга токтолуп атабыз да. Эми ушу балабызды жакшы болуп кетиш үчүн элден жардам сурап атабыз.